Ушул южный регион боюнча жакшы элдерге жардам кызматыңарды көргөзгүлө, тилеген максаттарга жеткиле. Баардыгыңар кана Алла менен иштериңиз болсун. Аллаху акбар. Сиздин жагыңыз. Борусан Макина Кыргызстандан түштүк аймагына жакшы жаңылык. Дүйнөгө белгилүү болгон Caterpillar компаниясынын Кыргызстандагы официалдуу дилери болгон бул ишкана Ош шаарына бөлүмүн ачты. Борусан Макина КАТ үлгүсүндөгү кен казуучу, жол куруучу, жүк ташуучу оор техникаларды, генераторлорду жана алардын сапаттуу майларын, тетиктерин жеткирүү кызматын көрсөтөт. Кыргызстанда бир топ жылдан бери иштеген бул холдинг өлкөнүн түштүк аймагында иштешкен кардарларынын көптүгүнө байланыштуу филиалын ачты. Наша компания работает на рынке Кыргызстана. Борусан Макина Кыргызстандын рыногунда 2004 жылдан бери иштеп келүүдө. Бүгүнкү күндө компаниябыздын эки филиалы бар. Алардын бири Балыкчы шаарында болсо, экинчисинин бүгүн Ош шаарында ачылуу аземинде турабыз. Ошондой эле биздин башкы кеңсебиз Бишкек шаарында жайгашкан. Түштүк аймагында Caterpillar техникасын алууга кызыккандар көп болгондугуна байланыштуу алардын суроо талаптарын, техникаларга керектүү тетиктерди убакыт өткөрбөстөн жеткирип, сапаттуу кызмат көрсөтүү үчүн аракет кылуудабыз. Покрытие заказчиков. Буга чейин Борусан менен иштешкен түштүк аймагындагы компаниялар оор техниканын жабдыктарын же болбосо бузулганын оңдоп түзөө көйгөйлөрүн чечүү үчүн Бишкек шаарындагы кеңсеге кайрылып, көп убакыттарын коротуп келген. Маселен, Кыргызстандын түштүк аймагындагы эң чоң көмүр казуучу компания аталган Перитиковал дал ушул Борусан Макина менен көп убакыттан бери тыгыз кызматташып келгенин айтып, бүгүнкү болуп жаткан саамалык иштин алга жылуусун камсыздашына ишенет. Биз 2006 жылдан баштап Caterpillar техникаларын иштетип келатабыз. Ошол убакта Борусан Макина Казакстанда эле болгон. Аябай запастык тетиктерден, тазалоо фильтрлерден аябай кыйналганбыз. Аэропорт Алматы, Алматыдан Бишкек, Бишкектен Ош, а Оштон дагы иштеген жерлерибизге. Азыркы бул Борусан Макинанын филиалы ушу Ошко ачылганда бизге өтө жакшылык болуп атат, өтө жакын. Оңдоо, дефектовка тетиктерди бир сыйра карап берүү бизге жакшы немелердин аябай жакшы болуп калды. Биз үчүн өтө пайдалуу болуп калды. Биз эми узакка барбайбыз, Бишкектен келтирбейбиз. Ушул Ош шаарыбыздын өзүбүздөн эле керектүү нерселерди дайындасак, булар бизге жакын аранын ичинде бизге алып келип, тетиктер менен камсыздап жатат. Борусан Макинанын ушунчалык ушул жерге ачканы бизге өтө пайдалуу. Түштүктө эң көп Caterpillar техникаларын иштеткен бир гана биздин Перитикол ишканабыз. Ачылып жаткан бөлүмдө мындан сырткары КАТ үлгүсүндөгү техникаларды оңдоо, 24 саат жерине барып карап берүү кызматы, техниканын майларынын сапатын аныктап берүү, техникалык каражаттарды ижарага берүү, механиктерге, техник операторлорго тренингтерди уюштуруу кызматтары да каралган. Мындай шартты түзүп берип жаткан компания ээлерине ишкерлер ыраазычылыгын айтышууда. 首先祝贺吉尔吉斯卡特公司。 Борусан Макина Кыргызстан компаниясынын башкы директору Аман Шакенов мырзага терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени ал тоо кен тармагында иштеген ишкерлер үчүн мыкты шарттарды түзүп берүүгө дайыма аракет кылат. Бүгүнкү болуп жаткан саамалыкта биздин ишибиздин процессин тездетүүгө чоң мүмкүнчүлүк болду деп эсептейм. Ошондуктан Борусан Макинанын жетекчилигине, жамаатына ийгиликтерди каалайм. Мындан сырткары өнөктөштөр үчүн атайын презентациялар да уюштурулган. Мында акыркы үлгүдөгү же болбосо жаңы чыгып жаткан техникалар, генераторлор тууралуу маалыматтарды, алардын кубаттуулугу боюнча кептер айтылды. Борусан Макина бүгүнкү күндө Кыргызстандагы эң чоң өндүрүштөрдө, тактап айтканда, Кумтөр, Жер Үй, Перитиковал, Кара Кече жана башка ондогон тармактарда КАТ үлгүсүндөгү техникаларды, тетиктерди түз заводдун өзүнөн алып келип берүүнүн үстүнөн иштейт.